içinde bülbül canını bar. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Рыспай Абдыкадыров 1941 жылы 12 январда Ош облусундагы Каракулжа районунун Кызылбулак айылында жарык дүйнөгө келген. Балалыгы согуштан кийинки жылдарга туш келип, кыйынчылыктын далай азабын тартып чоңойгон. Жаш талант кичине кезинде эле аккордеон чертип элдин эрмеги болгон. Элеттеги мектептен билим алган соң Ош педагогикалык окуу жайына тапшырып, аны 1963 жылы аяктаган. Обончу эмгек жолун Каракулжа элдик театрынан баштап, андан кийин Жалал-Абад, Өзгөн элдик театрларында да эмгектенген. Андан соң Борбор калаадагы филармонияда иштеп, Ош шаарындагы маданият үйүнүн жетекчиси болуп иштеген. Чыгармачылыгы менен кошо 1970 жылдардан баштап өмүрүнүн аягына чейин Ош мамлекеттик институтунда мугалимдик кесипте иштеген. Рыспай Абдыкадыров агабыз биздин окутуучубуз болгон. Залкар оюнчу. Ушу 20-нчы кылымдын эң бир залкар чыгармачыл инсаны. Биз ушу Рыспай аганын ырларын угуп, ырдап анан чыгармачылыкка келгенбиз да. Рыспай Абдыкадыров бул кишинин ырлары жалпы кыргыз журтуга кеңири тараган ырлар деп айтсам бул жаңылышпайм. Эми кыргыз элинин бул киши композитор деген наамга татыктуу болду да. Ошондуктан ушул кишинин ырларына дайыма эл сүйүп жаштар керек болсо мына улуу муундагылардан аткарып ушул ырларды аткарып ырдап жүрүшөт. Бул убакыт аралыгында ал көп жаштарга жол көрсөтүп устат болгон. Шакирттеринин арасында Токон Ишбаев, Жолдошбек Мамажанов, Исмаил Бакиров, Абидин Темиров жана Ибрагим Жунусов өңдүү белгилүү аткаруучулар бар. Азыр дагы кыргыз музыка өнөрүнүн айдыңында жүргөндөр аны устат катары кабыл алышарын айтышат. Улуу композитор Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Рыспай Абдыкадыров тирүү болгондо быйыл 81 жашка чыкмак. Ал 360 ашуун обондорду жараткан. Анын арасынан 126 гана элдин арасына кеңири тараган. Азыркы күндө анын ырлары классикага айланып кетти. Анын Рыспай Абдыкадыровдун ырларын жаштар, көптөгөн кыргыз эли музыканттар ырларын сүйүп ырдашат. Ушу күнгө чейин анын ырыны сүйбөгөн, анын ырыны ырдабай кое албаган биздин жаштар кезикпейт деп ойлойм. Ал кайталангыс обондорду жаратып бизге таштап кетти. Композитор, обончу ырларын көп адамдар угат билет, көп жакшы сүйүп угат барды. Анан мен ага жаккан ырлары Туулган жери сагынуу, Жалбырагым дирилдек, Негемде жүрөмүн деген менен көптөгөн чыгармаларын аткарып келем. Чыга элек болсо да ушуларды биз эми аракет кылып изденип чыгарып, жалпы кыргыз элине белгилүү ырчынын обончу композитордун ырларын чыгарууга аракет кылабыз. Аткаруучу, обончу, сүрөтчү Абдыкадыров 300 ашык обон менен музыкалык чыгармалардын автору. Көпчүлүк ырлары азыр да эл оозунан түшпөй ырдалып келет. Алмашым, түгөйүм, сагынуу, издейм сени, жүрөктү кетпей жаралап, биз экөөбүз аттуу ырлары канча деген моунду өстүрдү. Анын эмгектерине кошуна Казакстан, Өзбекстандагы музыка сүйүүчүлөрү да баа берип, обончуну түрдүү маданий иш-чараларга чакырып турушкан. Табиятынан боорукер, жөнөкөй ырчы келинчеги менен 24 жыл бирге жашап, 5 кызды тарбиялап өстүргөн. 53 жашында узакка созулган оорудан улам көз жумган. Композитор каза болгондон кийин ага эл агартуунун отличнеге наамы берилип, ысымы Ош шаарындагы филармонияга ыйгарылган. Рыспай Абдыкадыров өзгөчө өнөрү, өзү жараткан сан түркүн кайрыктары, түбөлүктүү өчпөс обондорду жаратты. Өзүнүн аз жашаган өмүрүндө бир топ алпырларды кийинки муундарга калтырып кетти. Ал бир эле музыкант эмес, кубулжуган үнү, аккордеондо мыкты ойноо өнөрү, обонго текстерди туура тандоого кудуреттүүлүгү менен айырмаланган.
Ырсбай Абдыкадыров өзүнүн өнөр мектебин түзүп, артынан жүздөгөн ырчы аткаруучуларды, обончуларды өстүрүп, тарбиялап, кыргыздын музыкалык маданиятына зор салым кошконун айтууга болот. Гүлнара Матисаева, Сапаш Исраев, Алтын Бешик жаңылыктары.